Муаз ибн Жабал медресеси 2021-2022 окуу жылына карата улан кыздарды кабыл алууну жарыялайт. Муаз ибн Жабал медресеси 2010-жылдан бери өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Медресе жогорку медресенин программасын алып, 4 жылдык мөөнөттө араб тили жана шарият адистиги боюнча улан кыздарды жалпы элибизге кызмат кылууга даярдоодо. Медреседе өтүлүүчү сабактар: Куран, тажвид, араб тили, нахви, сарф, ислам тарыхы, фикх, акыйда, хадис, улумул хадис, тафсир, дин педагогикасы, усулул даава, балага, кошумча сабактар: лекция, дене тарбия жана Кыргызстан тарыхы. Медресенин шарттары: жатаканалар, окуу бөлмөлөрү, тарбиячылар бөлмөлөрү, мугалимдер бөлмөлөрү, китепкана, ашкана, ысык суу, кышкы жана жайкы саякаттар. Окуу жайга талап кылынуучу документтер: туулгандыгы тууралуу күбөлүктүн же паспортунун көчүрмөсү, 9-11-классты бүткөндүгү тууралуу күбөлүктүн көчүрмөсү, 3-4 өлчөмүндөгү алты даана сүрөт, жашаган жеринен справка, номер 086/у формасындагы медициналык справка, ата энесинен тилкат жана арыз. Байланыш үчүн номурлар: 0777 06 52 11, 0777 06 52 11, 0774 23 66 58, 0773 95 88 84.